Bugün Kırgızistan'da gerçekleştirdiğimiz bu yıllık olan ikinci toplantı fevkalade verimli geçmiştir. Hiçbir sınırlama yapmadan ülkelerimizin ortak konularını ele alma imkanımız oldu. Gelecek kısa, orta vade hedeflerimizi konuştuk. Bu gençlik konusunda, turizm konusunda, yatırım konusunda, hizmetler konusunda, ulaştırma konusunda ve hatta güvenlik konularında da neler yapılabilir? Bunları kapsamlıca dil, kültür, tarih konularında kapsayacak şekilde ele alma fırsatı oldu. Биздин президентибиз Садыр Жапаров, Аксакалдар кеңешинин төрагасы Бинали Йылдырым мырзанын көп жылдык иштерин эске алып, ошонун ичинде кыргыз түрк мамлекеттеринин ортосундагы карым катнашты, өзгөчө экономика маселелерин жаңы деңгээлге көтөрүүгө жасап жаткан аракеттерин ишке алып, Кыргыз Республикасынын чет мамлекеттик граждандарга бере турган эң бийик орденибиз Данакер ордени менен сыйлады. Мен дагы бир жолу Йылдырым мырзаны бүгүнкү алган Кыргыз Республикасынын эң чоң сыйлыгы Данакер ордени менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сизге узак өмүр, ийгилик, кыргыз түрк мамлекеттеринин ортосундагы мындан ары дагы карым катнашты өстүрө берүүгө баардык күчүңүздү, мүмкүнчүлүгүңүздү жумшай тургандыгыңызга мен ишенем.